Ya assalamu alaikum cemaat. Namlu 3 yaşar bıştını görgülü. Bundan bir ay murun satam dep çıkardım ele. Klientleri dağı dayar bolup geldiler, birok arkanı julup kayra kaçıp ketkenine байланыштуу kalıp kettiler at. Bir aydan dele ötüp kaldık şet. Hazır turgan turuşu uşul. Den soluğu, içip jeyişi, kolu butu bari taza. Adres Nokенде турат. Рахманжан деген айылда. Жанагы хадиске топ келет ушул. Мына пешенесинде кичине ак бар. Эрини ак. Мына алдыңкы сол туягы ак. Аркаңкы эки туягы тең ак. Өзүнүн түсү көмүрдүн түсүндөй. Алам дегендер көргүлө, ат кылам дегендер. Мына узагырактан тартып коюн. Чатка аягы деле кенен. Bir жолу минилген кунанында. Ошол алам дегендер 0773 16 39 33 номерине байланыш кыла. Дагы ушул тай жөнүндө суроолор болсо сүйлөшөбүз.